Чүңүрүнүн сейтекей кашка, 13кө жашы толгон кез, оңбогондой келген кез, балтыр эти толуптур, басташар кези болуптур, булчуң эти толуптур, булкушар кези болуптур. Так ошондон элигип, кече күнү Сейтеке ата тегин көп айтып, аңгеме дүкөн бек айтып, эли жерин бек айтып, Алмамбеттин Гүлчоро билбегенин билгизип, туйбаганын туйгузуп, так ошондо туруп эле, мына мындай кылды эле, жана жайын айтайын. Алмамбеттин чоросу, чоросу эмес, эр ушу, телегейи тең ушу, эр Семетей жанында таптап койгон түлөктөй, түнгө кирсе түнөктөй, ар качандан бир качан жанындагы күзөттөй, ошол эки Гүлчоро эрен тууган эмеспи? Эрен тууса, чороңуз берен тууган эмеспи? Ак бейилдин кең жайык кенен тууган эмеспи? Атышка кирсең, ак жолтой, аркада жүрсө саңголдой, бөпөлөгөн кыргыздын чынар эле Гүлчоро, көкөлө учкан туйгундун тынар эле Гүлчоро, атышкан жогуң алдырбас кайрат эле Гүлчоро, бул кыргыздын ар качан айбат эле Гүлчоро, ак кызматын кылды эле. Мына ошондо чороңуз адал иштеп кыргызга, так ошентип турду эле. Кече күнү Гүлчоро абакең жайымы мындай: эрен ошоң, эр ошо, жедигердин Кыязды жеткен жерден сойгондо, абакең өлүм эле кылып койгондо, көрбөгөндү момундай көргөн чороң эмеспи? Көсөм өткүр, көп чечен, билген чороң эмеспи? Айкашкан жогуң ар качан кирген чороң эмеспи? Сүйлөгөндө баркылдап, так ошондо жаркылдап сүйлөттү, сөздүүдөн көрө келсе көздүүдөн ашкан чороң эмеспи? Айбаты менен Кытайды баскан чороң эмеспи? Айбатынан ажыдар шашкан чороң эмеспи? Каршылашса, момундай туу болуп кыргызда жүргөн чороң эмеспи? Алышкандын ар качан сүргөн чороң эмеспи? Муну ошондо берген аргын менен кыргызды аралап эмиң ар качан билген гана чороң эмеспи? Кече канатынан кайрылып, абасынан айрылып, оңдалынын кечилин оңбогон ошол Кыязга, так ошондон ойдуруп, аркасын чоро сойдуруп келип, эми момундай көргөн күнү бул болуп, калайман салып, дуу болуп келген чороң эмеспи? Атышка кирсең, ар качан мерген чороң эмеспи? Ошоң эзелки кектин калыптыр, жедигердин Кыязды чалкасынан салыптыр, так ошондо Кыязды төшүнө минип союптур, кочтап канга тоюптур. Ата кокуй курган жан акургого барганда, муну ошондо бирек үйдү тиксең отолош, кече күнү жанагы түбүргө жотолош, абасы менен момундай. Одон жылдыз боз болгон, а дүйнөлүк доз болгон. Ушул экин көрөгөдө эрен тууган жанагы кашкарлыктын кызыл сарт. Кээ бир адам кеп айтат, Момунжан аты деп айтат, кээ бир адам кеп айтат, кызыл сарт ушу деп айтат. Улукмандан бат алган, так ошондон абаңыз дарыгер болуп атанган, дартка да башы басып, так ошондой болучу. Атаң көрүүдүн кечегини чорону далысына далысын итти кармап сойгондо, жалгаштырып койгондо, өлгөн жаны тирилип, кайра баштан жүгүрүп, кайран эми чороңуз айбатына момундай кирген чороң эмеспи, алышкандын ар качан өсүргөн чороң эмеспи? Так ошондо момундай өпкө жарып өтө алып, жедигердин кыяздан жеткен жерден өч алып келген чороң эмеспи? Намысты коргоп момундай эми берген гана чороң эмеспи? Так ошондо момундай бул өргөнүн ичинде нелер бар да, нелер жок, кара суунун үстүндө бедер бар да, бедер жок, ошоң өргөн ичинде мына ошондо жанагы а дүйнөлүк болжошу, эр семете жолдошу, кайран жеңгең Айчүрөк, беринин кызы Бүлчүрөк, кече күнү Чүрөктүн экене тайтан кеби бар, эки бөлөк жери бар. Билген адам кеп айтат, ушул эки Чүрөктү пери тууган деп айтат. Билбегендеринен айтат, акундун кызы Чүрөк деп, аяламдын өзүнө салып жүргөн дүмөктөп, акку болуп куркулдап, канаты менен кум калап, куйругу менен кум сабап, так ошондо жел калап уча жүргөн Айчүрөк эчен деген дубаны билген Чүрөк эмеспи? Аралап эмиң ааламга кирген Чүрөк эмеспи? Кече күнү момундай кээдең адам болчу, кээдең акку болчу, ошол кезде сурасаң, айтыла турган ой ушу. Кайран жеңгең Айчүрөк, ошондо дагы бар, бери жагын көрүп ал. Берен тууган Гүлчоро, абакеңдин бул чоро, мына ошондон келениң эбегейсиз берениң, саңгыры кыздын мыктысы, азаматтын артыгы, кыран тууган арстаны, алышкан жок момундай айтып бүткүз дастаны. Абакеңдин Гүлчоро, Семетейдин Сейтеги, так ошондо берени эбегейсиз берени, жанагы турган Момунжан, так ошондон абаңыз, абаңдын жайын караңыз. Эрен тууган эрендер, эбегейсиз берендер, так ошондо жанагы жылкычудан боз бала, Гүлчоро менен дос бала, мунун жайын сурасаң, кече күнүң Алмамбет Какандан чыгып, жол жүрүп, атай албай мол жүрүп, шашып келген кезинде Кытай менен кармашып, Кытай сансыз, бул жалгыз ок жыландай арбашып басып келген кезинде, ошол кезден Эрмачик колго түшкөн ал эле, жанында бала бар эле. Ошол экен Эрмачик, так ошондо сурасаң, түбү кыргыз жан эле, ак кызматын кылыптыр. Так ошондон Алмама туу түбүндө туруптур. Так ошондон Эрмачик кече күнү Манаска чоро болгон эр ошо, так ошондо момундай эбегейсиз ошо ак кызматын ак кылып, кылар ишин так кылып, батасын алып Манастын өңгөн чоро турбайбы? Жакшылыгын момундай көргөн чоро турбайбы? Атыша келсе душманды сүргөн чоро турбайбы? Чогуу аралаш майданга кирген чоро турбайбы? Айтсаң эми момундай арбытып эми сөзүңдү билген чоро турбайбы? Айла. Айланайын жарыктык, ошо мажиктин уулу боз бала. Кече жайын сурасаң, мына ошондо Гүлчоро, Гүлчорого дос бала. Атасы менен атасы дос болгондун бир ошо, ободон жылдыз дос болуп козголгондун бир ошо. Азыркысы момундай эрен тууган боз бала. Кечээ күнү Гүлчоро кордукту жаман көргөндө, абасың эмиң айрылып, бул дүйнөдөн кеткенде, так ошондо момундай жылкычыга кул болуп, кайран чороң жеткенде, мына ошондо чорону кылбаганды кылганда, жылкы башы кара кул сабап жүрүп урганда, күндүз күнү чорону так ошондо момундай эгечке эттериң ыйлетет, кечкисинде чорону калмагынча бийлетет. Так ошондо чорону отун алып, от жагып, гүлү менен чыгычу. Так ошондо булушу атаңдын көрүү дүнүйө, кайраным, абам өлбө деп, эй, кыямат жайды көрбө деп, эй, эреним, абам өлбө деп, эй, эртеңки жайды көрбө деп, эй, акыректен аккан жаш көл, дарыя көл болуп, эй, кадимкидей мел болуп, оң бөйрөгүн таянып, эй, өксүп ыйлап калганда, сол бөйрөгүн таянып, эй, сылтып ыйлап калганда, эй, башына кордук бул болуп, эй, так ошондо Гүлчоро кечегин береги добул тийсе, жел тийбес, так ушундай эр эле. Эй, мына ошондо доо келсе, кыйчалышкан жоо келсе, алдырбаган шер эле, кайраным, абам Гүлчором, так ушундай эр эле. Телегей тең болгон, Теңир гана сүйүп жаратканда, ошо Гүлчоро гана абам эр болгону. Ошондо канатынан кайрылып да, көз көрүнөм момундай эми Семетейден айрылып, 6 күнүң урушуп, антип уруш кылганда, беш таштын башы бек жайлоо, бек жайлоого жеткенде, алдындагы береги тулпарлардан айрылып, жөө басып кайгырып, эл жонунан артканда, азабын минтип тартканда, так ошондо жанагы беш таштын башы бек жайлоо курган турган Гүлчоро жөө жалаңдап басканда, мына ошондо береги атышарга шайы жок, 6 күнүң алышып, Гүлчоронун алы жок, чама кетип, ал кетип, Гүлчородой абаңдан куруп эми шай кетип, так ошондо турганда, жедигердин калың эл жетип, кармап алды эле, дүмөктү башка салды эле. Так ошондо жанагы оң кечирин ой эле, ойрон кылып сойду эле. Так ошондо Гүлчоро кул жылкычыга кул болуп, курган чороң келди эле, оң колуң иштебей, кыймыл этип, култ этпей, так ошондо булк этпей, минтип кордук көрүптүр түзү басып Гүлчоро, кайраным мерен өлбөгөндөн этиптир, түрүлөй басып чороңо, ошондо белеги азап түшүп кетиптир. Атаңдын көрүү дүнүйө, оң кол менен ороңдоп, сол кол менен сороңдоп, кечээ күнү чороңуз минтип жылкы кайтарып, отун алып, от жагып, урук уругун майтарып, так ошондо береги жөө жалаңдап, абаңыз көргөн күнү бул болуп, аламат кыйын түн болуп, так ошондо чоронун көргөн күнү бул болуп, мына ошондо жүргөндө жылкычыдан боз бала, мына ошондо чороңго ар качандан дос бала эми жетип келчү экен, чорого жардам берчү экен, о, тийбегиле балага. Мына ошондо Гүлчоро, эрен абам, бул чоро, Гүлчороң аман барында, Семетейдин жанында, жедигер эмес серек бериндин бул тел. Так ошондо кыйраган ал бөөлөрдүн баарысы тизелеп жетип ыйлаган. Ушул абам Гүлүстүн жанында турганда, жайнап айгыр мингенде, аралап элди жүргөндө, о жылкычы кургурлар, силер эми ким элең? Азыркысың Гүлчоро. Гүлчороң абам ким болду? Кара жер менен тең болду. Куруп калган кара сенден эми кем болду. Байыркысын сурасаң, дагы ошондоң, абакем. Бир өзүңдүн башыңдан алтымызда айсан ашыкча так ушундай эр болду. Атаңдын көрү дүнүйө, о тийбегилең абама, кара жаным садага деп, ошондо бөлөк арачалап, момундай сабап атса, барысы жабылышып турганда, жабылып келип урганда, минтип эмиң алчу экен, ажыратып калчу экен. Айланайын, абаке, элин Сейтек чоң болсо, кыргыздын ишиң оң болсо, так ошондоң, абаке. Билбегенди билгизсем, билимдүү жерге киргизсем, алып келип өзүңө, ошол кездең, абаке, көргөзөмүн көзүңө деп, ошондо кеп айтып, кошулуп эмиң куңгурап, кошоң ыйлап алчу экен. Козголоңдуң азапты так ошондо Кыяздын жылкычылар салчу экен. Минтип эмиң абасын коргоп эми жүрчү экен, арача түшүп, момундай так ошондо кирчү экен. Айланайын, жарыктык, ушул эки момундай муну ошондо боз бала, боз баланы көрдүң, ада жүрүп алыптыр, кас душмандын баарысын кыйратып эми салыптыр. Ал дөөлөрдүн баарысын кара жерге жаздантып, так ошондо союшуп, өлүм кылып коюшуп, жана жеткан тагы Жедигер. Жедигердин элине эми келип турушту. Атаңдын көрү Жедигер кайдан кылсын урушту? Ошондо береги как ошондо жанагы Кан Кыяздын мунараны сурап, элен тууган Гүлчоро эми чыгып бар деле, так ошондо жанагы абакең кебин сал деле. Ошондо жанагы мунарада Добулбас, Добулбастын кур деле, күңгүрөтүп тур деле, кудай бетин салбай кал. Жедигердин калың эл жерге батпай жыйылды. Жыйылып келип калганда, Гүлчорону көргөндө, тыйылып келип алыптыр. Так ошондо береги жакасын кармап, кудайлап сыйынып келип алыптыр. Так ошондо Гүлчоро эренин кебин салыптыр. Ой, Жедигер, кебиң так ошондо жөнүмдүк. Атаңдын көрү дүнүйө, кечээ күнү береги эреним абам барында, муну ошондо доо чыкты, басылбаган жоо чыкты, өзөктөн күйгөн өрт чыкты, өзүнөн чыккан жат чыкты. Так ошондо Канчоро катуу кастык кылды эле, сатып элди турду эле, айкалышып уруштук. Муну ошондо береги мына минтип туруштук. Түбүбүз эми кыялаш, түбүбүз бирген уялаш, бир кыргыздын балдары. Айланайын, жарыктык, өлбөгөндө калыштык, мына минтип салыштык. Азыркысын караса, атаңдын көрү дүнүйө, Канга кандын алгамын, Кан Кыяздын моминтип талаада союп салгамын. Атаңдын көрү дүнүйө, Канга канды бектедим, эзел кимди кектедим? Ойлоп көрсөм, Жедигер, алышам десең, эл мына, чабышам десең, жер мына. Эр Гүлчоро мен мына канымдын кегин алам деп, калайманды салам деп, так ошондо турам деп, айкырып айда сунам деп. Кааласаңар, эл мына, кырылышсаң эгерде, аргын кыргыз элим бар. Алышам десең эгерде, эрен Сейтек жерим бар. Так ошондо курган жан, ойлоп көрүчү, момундай так ошондо береги айта турган кебимди болжоп көрүчү момундай. Атаң өлгөн кишиң өлгөндүр, а дүйнөнү көргөндүр, а дүйнөгө кеткендир, чын ажалы жеткендир. Атаңдын көрү дүнүйө, кечээ күнү келгенде, кангаң эми катылба, каманасын тукумга жөн жерден чыгып асылба деп, ошондо кеп айттым, аябастан бек айттым. Мына мында момундай болбой койгон Кыясың. Азыркысын караса, атаңдын көрү дүнүйө, чоң дүмөктү баштады. Эми айта турган кебим бар, каның өссө береги калкымында турбайбы. Бегиң өлсө берек, эли мында турбайбы? Азыркысын чачылбай, жери мында турбайбы? Элиң мында турасың. Эгер эми момундай каалагандын бирөөнү кашайлап эми берели дегениңе көнөлү. Мындан кийин момундай өсүп өндү бул жерден Эрен Сейтек балаңыз, атаңа караңыз. Ушул кезде берек, ушунуңдун эли бар, ушунуңдун теги бар. Барсын эмиң элине, кетсин эми тегине. Кааласаңар каалайык, айта турган кебиме кеп келтирип тургула. Мына ошондо берек, аңгеме дүкөн кургула. Ушул эки боз бала, мына ошондо берек, абалтан бери доз бала, наркты билген бул бала, сартты билген бул бала. Так ошондо карасаң, элди билген бул бала. Башчы шайлап берели өзүңөргө, жедигер жакшы шайлап берели, каан кылып алгыла. Мына ошондо берек, калайман кылбай калайык, ээрчип жолго салгыла деп ошентип турду эле, мындай кебин курду эле. Мына муну айтканда калк дүркүрөп бөлүнүп, ар кайсы кеби көрүнүп, күңкүрлөшүп кеп айтып, аксакалны бек айтып, арбагы түрлүү манасын арбагына катылып, тукумуна асылып. Мына ошондо бу Куяз өлгөн экен акыры деп, көргөн экен мүшкүлдү ушул Кыяз такыр деп. Мына ошондо чоңгордук акыры минтип көрүптүр, ажалы жетип өлүптүр. Кече күнү казатты кыламын деп азапты атанып аткан кезинде, кең таласка кол жүрүп шаттанып аткан кезинде, барба, барба, барба деп, тукумуна манасын катылып эмиң алба деп, тузуң оор манасын тузу эмиң урбасын, арбагың оор манасын арбагы сени сорбосун деп, ошондо кеп айттык, алдынан чыгып бек айттык. Ошол кезде болбоду, акырың эмиң оңбоду. Ушул кезде чородон мына минтип сойлоду деп, ошондо калайык бирөөсү чыгып кеп айтпай, булар минтип турду эле, булар мындай кылды эле: аксакалы куту бар, акылманын кушу бар. Кутубий чыгып кеп айтып, мына ошондо кутусу эми чыгып бек айтып: айланайын калайык, так ошондо берек, кара дажал эле оңой менен муюбас. Так ошондо берек, оңбогон Кыяз неме эле эчен ирет кеп айтып, ушул эки баланы жакшы баккын деп айткым, канча ирет кеп айттым. Так ошондо берек, тукумуна манастын катылбагын деп айттым. Гүлчородой баатырды кое берип койгун деп, оюм менен болгун деп, эчен ирет кеп айттым. Так ошондо берек, болбой койгон убак кече күнү билесиң, мындан 2 күн болду, атанып аткан кезинде алдынан чыгып кеп айттым: койгун эмиң эл Кыяз атагана түнү түндө жатып түш көрдүм, жаман мүшкүл иш көрдүм деп, ошентип турганда айтып эмиң эр Кыяз түшүн жоми жорутуп, так ошондо берек, көңүлүн жаман оорутуп. Мына ошондо жанагы алдындагы тотору байланып калган кезинде, качырдан бетер кербенге айдалып калган кезинде, өзүң эми момундай өсөнү болгон кезинде, а дүйнөгө момундай кетени болгон кезинде, калайык баарын келдиңер, койгун эми Кыяз деп, барба эми, барба деп, балесине калба деп, асылып эми момундай каманастын тукумдун убалына калба деп, ошондо канча кеп айттың, калайык эмиң кеп айттың. Мына ошондо болбоду, ата кокуй оңбоду. Мына ошондон элигип, кан иччидей желигип, болбой кетип калды эле. Атаңдын көрү калайык айта турган кебине, Гүлчоронун эбине кандай десе көнөсүң, макул болуп бересиң деп, ошентип турду эле. Калайыктын баарысы макул болуп алыптыр. Мына ошондо кутунун айткан кебин көрдүңбү, акыл болуп алыптыр. Акыл болуп турганда, ошол кезде берек. Боз бала туруп кеп айтат: «Айланайын, Гүл аба, ушул эки береги кандын ишиң оор болор, кан болгон киши кор болор, бул аламбы?» — деп айтат. Ата балам, момундай куту турат бул жерде, акылман кеңеш берүүчү, билбегенди билгизип, ири жериң түздөчү, басар жериң издөөчү. Ушул эки кутуну акылман жолдош кылыңыз, андан жолго салыңыз. Биз турабыз бул жерде ар качандан бир качан кеңешип, кепти чечүүчү. Мына ошондо берек кеңеш берүүчү, ар качандан бир качан жардамга сага келүүчү. Болгун эми, болгун деп багың келип турбайбы, алдыңа эми кааласаң тагың келип турбайбы, бакыт кушуң учуп бер башыңа орноп турбайбы. Мына ошондо береги чансаң эми момундай төбөдөн кудай урбайбы деп, ошондо береги ак кийиздин алдырды, ак кийиздин үстүнө боз баланы салды. Алагы турган каныңды, мына ошондон элиңди, жалпы турган жериңди жети айлантып алды эле. Мына ошондо береги боз балаң эми кан болду, калайыкка даң болду. Дагы ошондо боз бала билбегенди билгизди, билбегенди билгизип, билиндүү жерге киргизди, туйбаганды туйгузду, туйбаганды биргизип, туустуу жерге киргизди. Айланайын, жарыктык, мына ошондон кой кылды, 9 күнү той кылды жетим менен жесирге. Мына ошондо мискинге казынаң оозун ачтырды, алтын менен күмүштү күрөктөтө чачтырды. Айланайын, жаныктык, жеткендердин баарына так ошондо эл келди, эл келгенден кер келди. Мына ошондо берек кара желбети термелди калайыктын баарына, дагы ошондо дуу болду калайыктын баарына. Боз баласы кан болду, так ошондон атак жедигерге даң болду. Айланайын, жарыктык, эрен, эрен, эрен деп, эбегейсиз берен деп, 7 күндө келгенде эми тоюн жеп татты, так ошондо кеп жатты. Айланайын, жарыктык, так ошондон эр Кыяз ушунун эми көрмөк деп, минтип атып Манастын тукумунан өлмөк деп. Ушул эки боз бала багың арты керек экен, телегейи тең экен. Кечегини сурасаң, жылкычынын өзүндө. Мына ошондо береги күндүз эми от жагып, түн ичинде караса, так ошондо жылкыны укуругун сүйрөтүп, так ошондо кайтарып, уру менен бөрүнү ата басып майтарып жүргөн бала бул эле. Алышканды момундай сүргөн бала бул эле, узун домок сабакка кирген бала бул эле. Элди билип калды деп бак жазганга айла жок, тагы келет турбайбы. Жараткандын момундай жазып койсо жөн жерден багы келет турбайбы. Мына ошондо берек колдоп эми кайыптын баары келет турбайбы деп, ошондо кеп кылып, калай эми кеп кылып, 9 күндө тараптыр, келген жагын караптыр, боз балаң ишке жараптыр. Айланайын, жаныктык, алтынынан жүктөтүп, атан төөгө бүктөтүп, күмүшүнөн жүктөтүп, мына ошондо берек азыл эми нарына так ошондо жүктөтүп, агача келин сулуудан кошуп эми бердирип, эрендердин баарысын элинин өзүнө жибермек болуп алыптыр. Азыркысы момундай калайыктын өзүнөн коштоштуруп алыптыр, узатмак болуп жерине эрен Сейтек баланы, элгүр чороң абаны. Мына ошондо берек Айчүрөктөй жеңени жеңем эмес, момундай элик сүтүн берди эле. Так ошондон энени эрендердин баарысын узатмак болуп алыптыр. Айланайын, жарыктык, алыста жүргөн энекем, кайран энем нетти деп, бакай абам курганчан көргөн күнү нетти деп, ошол кезде боз бала акылын ойлоп, момундай так ошондо курганжаны бермек болдум, момундай кең Таластын өзүнөн эрендердин баарысын эми жибермек болдум момундай.